Жарандардын ыңгайлуу жашоосу көңүл жубаткан шарттардан көз каранды. Акыркы жылдары калаа тургундарына жагымдуу жагдайларды түзүү аракети күч. Алсак борбордун инфраструктурасын жакшыртуу үчүн сейил бактары көбөйүп, көчөлөр оңдолуп, вело жолдор салынууда. Бүгүнкү күндө быйылкыга пландалган 20 чакырым жолдун 12 километри аягына чыкты. Теманы Айбери Самат кызы улантат. Бишкектин инфраструктурасы жыл сайын жакшырып жатканы байкалууда. Борбордун көчөлөрү оңдолуп, жыл сайын веложолдор салынып жатканына тургундар кубанышты. Мисалы, өткөн жылы 6 чакырым веложол салынса, быйыл андан дагы көп. Бишкек шаардык мэриясы быйыл 18 чакырымдан ашык веложол салууну максат кылган. Азыр анын жарымынан көбү аяктап велосипед менен жүргөн жарандар көбөйдү. Борбордун жашоочулары коомдук транспорттарга жеке унаага караганда велосипед пайдалуу экенин белгилешет. Ну, велотрек вот такой дорожка нужен, чем вот такой машинен арасында там же. Безопасность здесь больше зверя. Ты инимнин үйүнө баратам. Аяктан ошол бир жумуштар бар. Ошол менен мындай ден соолукка да жакшы. Велосипед менен жүрүү айрыкча жаздан күзгө дейин абдан ыңгайлуу. Мисалы, чоң арыкта жашаган Салтанат аба ырайы жылыгандан бери күнүгө велосипед менен жумушка келип кетүүнү адатка айландырып алган. Мен ушул стоматологияда иштейм. Жумушка велосипед менен барып келем, аябай ыңгайлуу мага ошол. Көп-көп велотректерибиз көп болсо, бизге да жакшы болмок. Быйыл ушул аябай жакшы жакты мага велосипед менен жүргөн маршрутка неме болгонча. Эгер бардык көчөлөрдө веложолдор болсо, абанын булганышына эч ким себепчи болмок эмес дешет тургундар. Алсак өлкөдөгү машиналар жыл сайын 1,5 миллион тонна күйүүчү май керектейт. Анын баары иштетилип, абага түтүн болуп тарап, ден соолукка зыянын тийгизүүдө дешет адистер. Көп жылдан бери архитектор болуп эмгектенген Абдыразак Мокенов буга чейин Бишкектин абасы таза, жашыл шаар болгонун айтат. Минтип отурсак, таптакыр жаратылышты биз таптакыр бузуп коюшубуз мүмкүн да. Вот азыр таптакыр, мына азыр ушул күндөрдө машина азыраак жүрүп калды. Могу коронавируска байланыштуу. Азыр карап көрсөңүз, асмандагы башка, жашылдагы дарактардагы башка, анча-мынча чымчыктар да пайда болду. Алар абдан бат сезет экен ушу баягы абанын тазалыгын, эмен табигаттын тазалыгын. Бишкек өзүнүн жашыл шаар аталышын кайра калыбына келтирүү аракетинде. Унааларды азайтуу үчүн азыр веложолдордун курулушу кызуу жүрүп жатат. Чүй проспектисинин Байтек Баатыр менен Манас проспектисине чейинки аралыгындагы веложол салынып өттү. Азыр Ахунбаевдин Чүй көчөсүнө дейин Манас проспектисинде курулуш жүрүп жатат. Ошондой эле 7 апрель көчөсүнөн Ден Сияпинге чейин веложол салынууда. Тилекке каршы көп ишкерлер ушул тротуарды басып алышкан өсүр учурунда ушул 20 жылдын ичинде азыркы учурда жер колдонуучу башкармалыгы демонтаж кылып жатат. Бир топ ишкерлер нааразы, бирок биз ар бир шаар тургунун кызыкчылыгын жактайбыз. Элесепетке жол берүүгө баарыңыздарды чакырабыз. Анткени жалаң эле унааны санын азайтып, Бишкек шаарынын абасын тазартууга бул дагы жасаган бир жумуш. Азыркы учурда ушул 12 чакырым бүтүп калды. Июндун ортосуна чейин ушул жумуштардын баары бүтүп калат деп күтүүдөбүз. Бул иштер кийинки жылдары дагы улана берет. Быйыл веложолдон сырткары жалпы аянты 60 гектарды камтыган 6 парк ачуу пландалган. Жаңы сейил бактарды куруу, калааны жашылдандыруу иш аракети Бишкекти жашыл шаар аталышына алып келүүгө болгон кадам. Айпери Самат кызы, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.